Президент Садыр Жапаров Улуу Британиянын Капитал банкка карата санкция киргизгени боюнча пикирин билдирип, Кыргызстандагы финансылык уюмдар санкцияларды кыйгап өткөн бир дагы факты жок экенин айтты. Буга чейин АКШ Керемет банкка санкция салганда Минкап төрагасынын биринчи орун басары Данияр Амангелдиев Американын элчиси менен жолугушкан. Анда кыргыз тарап көз каранды эмес аудитордук компанияларды тартып, Керемет жана Капитал банктарды текшертип, жыйынтыгына карап чечим чыгаралы деп сунуштаганда АКШ баш тарткан, деди президент. Америка тарап факт көрсөтпөй, жалган маалыматтарга таянып санкция киргизген. Бирок ал маалыматтарын да бере алган эмес. Эми минтип дал эле Керемет банкка Америка санкция салгандай, Капитал банкка да Англия санкция салып жатат. Эч бир далил да көрсөтө алышкан жок. Баягы эле күмөн саноо. Ушундан улам мага дагы күмөн саноо ой келет. Кыргызстандын экономикасы жогорку темп менен өсүп жатканын көрүп билип турушат да. Мисалы, ички дүң продукциябыз 11,7%га чейин өсүп, КМШ өлкөлөрүнүн алдында бара жатабыз. Ушундан улам биздин үстүбүздөн басым жасоо иш аракеттерин кылып жатышат деп ойлойм. Үлкөн мамлекеттер башка мамлекеттердин тез өнүгүп кетишин каалабайт эмеспи? Баары алардын көзүн карап сурамжыланып жүргөнүн эле каалашат да. Ошондуктан мен бул өлкөлөрдүн жогорку жетекчилери Дональд Трампка жана Кир Стармерге кайрылат элем. Балким аларга маалымат жетпей жатат. Экономиканы саясатташтырбагыла. Биз көп векторлуу саясат жүргүзүп келе жатабыз. Силер менен да экономикалык жактан кызматташуудабыз. Мисалы, Англия мамлекетин эле жылына $1 миллиард алтын сатабыз. Анан мындай бизге кылган мамилеңер адилеттүүлүккө жатпайт. Ошондуктан ишенбесеңер, ошол маалыматтарыңарды көтөрүп алып келгиле бизге. Банк бардык маалыматтарды ачык көрсөтүп бергенге даяр.